Салам, достор, кандайсыздар? Орозо баарыңыздардын орозо айыңыздар менен, орозо тутуп аткандарга орозоңуздар кабыл болсун, орозоңуздар жеңил өтсүн демекмин. Бүгүн сиздер менен дагы бир биржа менен тааныштырып кетейин деп атам. Мен бул биржаны сынап көрүп, акчасы түшкөндөн кийин анан сиздерге сунуштайын деп чечтим. Бул биржанын аты Гатио. Бул Кытай элинин биржасы экен, көбүнчө ичинде кытайча, түшүнүп аласыздар деп ойлойм. Бул биржада ар кандай раздачалар, розыгрыштар болуп турат экен. Биз ошого катталганыбызга жакшы эле акча төлөп берет экен. Баарыңыздарга сунуштайм. Бул биржанын ссылкасы описанияда, анан комментарийде болот. Мен азыр жаңгызып алайын. Мына, жаңыздым. Эми биз бул жерде кандай кылып иштейбиз? Бул жерде биз биринчи очередь верификациядан өтүш керек, өздүгүбүздү такташыбыз керек, чыныгы адам экенибизди биз буларга тактап беришибиз керек. Албетте, паспорт менен өтөбүз. Биз буга чейин деле өтүп келгенбиз. Эгер жаңы кирип, жаңы таанышып аткандар болсо, эч кандай коркпоңуздар, мунун эч кандай коркунучу жок. Бул болгону биздин чыныгы адам экенибизди гана далилдеп беришибиз керек, робот болбош үчүн гана. Баягы буларга биздин ошол өздүгүбүздү тактаганыбыз керек. Мына, достор, мага түшкөн токен. Бул токенди мен ушул биржага раздачага катышып, анан түштү. Башында ценасы түшүп кетти, башында 5000ден ашык болчу. Азыр дагы көтөрүлөт деп бул токенди саткан жокмун. Эгер көтөрүлбөй, аябай эле түшүп кетип жатса, сатам. Мына, ушул акчасы түшкөндөн кийин гана сиздерге сунуштайын дедим. Дагы бул биржанын көптөгөн плюс жактары бар, азыр көрсөтүп берем, аягына чейин көрүңүздөр. Аягына чейин көрсөңүздөр, аябай сонун жаңылык бар бул жерде. Ошол бул жерде көптөгөн токендер сатылат, бул биржаны иштетсек болот. Мына, сиздер киргенде мына ушул жерде ушундай окошко чыкпайт, сиздерде «Верификациядан өт» деп жазылып турат, ошол жерден өтүшүңүздөр керек. Өткөн аябай эле оңой экен, 5 мүнөттүн ичинде өткөздү. Сиздер дагы азыр башында өтүп албасаңыздар, билесиздер, адам көп кире баштаганда уже көп убакытта өткөзүп башташат. Ошондуктан азыр кирип эле өтүп коюшуңуздарды сунуштайт элем, себеби азыр бул биржада тестовый USDT доллар берет, 1000 доллар. Биз анын процентин 7 күнгө стейкинг депозитке коюп чыгарып алсак болот. Мына, ушул жерди басып киребиз. Киргенибизден кийин ылдый түшөбүз. Ылдый түшүп, бул сиздер верификациядан өткөндөн кийин бир күндөн кийин бул USDTни алсаңыздар болот. Мына, «Розыгрыш» деген жерди басып, азыр кирип алабыз. Бизге бул жерде, мына, бул жерди биринчи басышыбыз керек. Бизге поинт берет, бул поинтту да кадимки акчага алмаштырып чыгарып алсак болот. Андан кийин мына, могу «Бонус» деген жерди басабыз дагы, мына, меники 1000 доллар берген, мен аны стейкингке койгом. Мен эми 7 күндөн кийин мунун процентин чыгарып алам. Бунун проценти 6 доллардан өйдө болот экен, мен көргөн видеолордо ушундай экен. Эми дагы көрөбүз. Мен бунун процентин бүгүн гана койдум. Мына, ушул жерди басып, жаңгызып койгонубуздан кийин ушинтип бизге 7 күн. Иштеп берет. Биз бул жерден биринчи очередь верификация, регистрация болобуз, верификациядан өтөбүз. Андан кийин ушул жерди жаңгызып койсок, бизге өзү эле акча топтоло берет. Андан тышкары, бул биржанын дагы көптөгөн плюс жактарын дагы изилдеп айтам. Ал үчүн биздин WhatsApp группабыз бар. WhatsApp группага кошулуш үчүн биз ылдыйда Телеграм каналыма кошулуп, Телеграм каналымдын профилинде WhatsApp группа бар, ошол жактан дагы башка раздачалар жөнүндө таанышсаңыздар болот. Бул раздачалардын иштеп, мен менен чогуу келаткан кыздар уже жакшы акчаларга чыга баштады. Эң жакшы жери, бул жерде бул жумуштардын өзүңүздөр үчүн иштейсиздер. Ким аракет кылса, ошол адам жакшы акчага чыгат. Ошол ушуну айтайын дедим. Албетте, бул ссылкасы описанияда, комментарийде болот. Анан Телеграм каналыма өтүңүздөр, баарыңыздарды чакырам. WhatsApp группага өтүңүздөр, ал жерде кенен кенен билбеген суроолоруңуздарды берип үйрөнсөңүздөр болот. Баарыңыздарды ошол жактан күтөм. Мына ушул биржага баарыңыздарды чакырам. Албетте, катталыңыздар, ссылкасы менен кирип, анан верификациядан сөзсүз өттүңүздөр. Андан кийин тестовый USDTни алып, аны стейкингке коюп, анын процентин чыгарып алалы. Бизге 6 доллардан 10 долларга чейин берет экен. Бизге ошол акчаны эч ким бербейт бекер, ошондуктан буну дагы кошумча алып кетишиңиздерди баарыңыздарга сунуштайм. Акчанын көп азы жок, главный ошол акча биздин бир керегибизге жарап, берекесин берсин. Көрүшкөнчө! Баарыңыздарды WhatsApp группадан күтөм.